Илмекке жөн түш. Ассалам алейкум, Ошкор YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер, биз ноокаттан салам айтабыз. Өзүңүздөр көрүп байкап тургандай, Исанов айылдык аймагынын Жаркоргон айылында турабыз. Жаркоргондон жакшы саяпкер чабандестердин аты сатылат экен, сиздерге маалыматын берип бөлүшүп өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Мынакей, бизден алыстабаңыздар, атка лайк болсун. Мына 8-номерде Елеван чабандес минип көрсөтөт экен атты, ээси менин жанымда турат, маалыматты берет. Туугандар, бизден алыстабаңыздар, дене мүчөлөрүнө кандай ат болду, ээсинен сурайбыз, суроолорду беребиз, туугандар. Ассалам алейкум. Алейкум. Кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Чабар атыңызды сатууга койдуңуз буюрса. Ооба. Аттын эми маалыматын бериңчи, жашы канчада болду бул? Басыштары мындай өзгөчө басат го жаныбар. Ат 7 жашар. 7 жашар. Аттын улагы үйүрүнө жооп. Аттын улагы менен үйүрүнө жооппу? Улагына. Порода кандай болду, порода? Карабайыр. Карабайыр, кыргыз жылкысы. Ооба. Учкаяк нерсе окшойт жаныбар, а? Өтө күлүк. Өтө күлүкпү? Аттын нелерин көрсөтөбүз эми? Аттын ушу турушун эле. Болгону болгондой. Болгону болгондой. Еламан чабандес, бир токтотчу, аттын дене мүчөлөрүн дагы бир жакындан алайлычы. Мына 7 жаштагы ат экен. Кайманаты барбы, жокпу? Туруштары крутой го мунун. Байтору? Ооба. Төрт казыгы тазабы? Таптаза. Туяктарыны, казыктарын көрүңүздөр. Бою канча чыгат эми аттын? 1.60. 1.60тын тегереги, э? Ат кандай улактарда жүрдү эми? Улагы, үйүрү гарантия деп калдыңыз. Кандай улактарга салынып чабылган? Торпок улакта ham чабылып атат. Торпок улакта да чабылып атат. Сорундарга салган атпы? Ооба. Кириши, чыгышы, топто туруштарычы? Ооба, күчтүү. Галага кириши, чыгышы жооп. Жооп. Улактын ичинде акча санаса болот. Болот, ооба. Аттын эми күлүктүгүн көрбөйлүбү, чабандес бир? Мына бизден алыстабай туруңуздар, чабандес чабып кетти, туугандар. Канча жыйынга чейин салынды? 500 атка чейин. 500 атка чейин. Мына 500 атка чейин салыныптыр, туугандар. Көкбөргөчү? Жок, көкбөргө салынбады. Көкбөргө чабылган жок, аламан Только аламанда чабылды. Мына көрүңүздөр, кеткенini көрүңүздөр. Байторун. Кара туяк, кара жал экен жаныбар, а? Мына кабак кашын байкаңыздар. Сыныны көрүңүздөр. Поворотторун дагы бир көрөйлүчү, чабандес. Чатка аяктарында. Буроолору да жакшы экен, а? Оборот ордунан кетиштери. Жакшы. Топто дагы, жыйында дагы ушундайбы кыймыл аракети? Ооба. Без камчы кирет. Камчынын кереги жок. Жок, жок. Күлүк экен ат. Улакта акча санасаңыздар болот экен. 500 атка чейин жыйында жүрдү деп өзү айтты ээси. Эми байторунун баасы канча болду, баасы? Баасы жакыны 250 миң. Сомго эле айтылабы? Сомго. Сомго 250 миң сом. Сом. Кеми болот, а? Бир аз жолуна. Бир аз жолуна эле кеми барбы? Мына 250 миң деп аттын баасы айтылды, туугандар. Андыктан биз айткан дарекке келип көрсөңүздөр болот. Атты улакка салып сынаңыздар, акчаны санаңыздар, туугандар. Атка лайк атпакканга. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз, туугандар. Жакшылап байкап көрүңүздөр, жакса биз айткан дарекке келип атты чабып салып көрсөңүздөр болот экен. Улак күндө эле болуп атабы? Күнү, азыр дагы улак болот. Азыр дагы улак болот. Улакка салынат. Мынакей, туугандар, биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.